Эгиздер Акылбек менен Асылбек жана Айжан менен Нуржандын үйлөнүү тою бир күндө өттү. Эгиздер Акылбек менен Асылбек эгиз кыздар Айжан жана Нуржан менен үй бүлө курушту. Алардын заманбап үйлөнүү тою Бишкек шаарындагы ресторандардын биринде 16-ноябрда өткөнүн кабарчыга Акылбек менен Асылбектин ата энеси Калыбек жана Нурайым Оржокеевдер билдиришти. Апасы Нурайым Оржокееванын айтымында, келиндери Айжан менен Нуржан анын классташынын кыздары. Ата энелер алгач жаштарды тааныштырып, алардын көз караштары дал келүү менен мамилелери үйлөнүү тойго чейин жетти. Ошондой эле жаш түгөйлөрдүн өкүл атасы менен өкүл апасы эгиз балалуу болушкан. Булак Турмуш KG.